Саламатсыңарбы? Дүйнөнүн географиясы боюнча 10-класстар үчүн сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү сабакта силер менен бирге номер 78 мектеп гимназиясынын география мугалими Төлөгөнова Индира Арстанбековна. Бүгүнкү сабактын темасы климаттык, космостук, рекреация ресурстары, географиялык ресурс таануу жана геоэкология. Бүгүнкү сабактын максаты жаратылыш ресурстарынын бир бөлүгү климаттык, космостук, рекреация ресурстарына жана геоэкология жөнүндө билимибизди калыптандырабыз. Алгач климат боюнча эсибизге салып алсак, климат кандайдыр бир жерде жылдан жылга кайталануучу аба ырайынын мүнөздөрү. Бул аныктамага 6-8 класстарда көбүнчө токтолобуз. Биз көптөгөн жаратылыш ресурстарын карап өттүк. Жаратылыш ресурстары адамзаттын жашоосуна керектүү коомдук материалдык жана маданий муктаждыктарын канааттандыруу максатында чарбада пайдаланылуучу жаратылыш элементтери, айлана чөйрөнүн маанилүү компоненттери, адамдын жашоосуна зарыл болгон табигый шарттардын жыйындысынын бир бөлүгү. Эми ушул жаратылыш ресурстардын ичинен климаттык ресурска көңүлүбүздү бурсак. Климаттык ресурстар жер шарындагы айыл чарба потенциалынын негизин түзөт. Ошондой эле рекреациялык жана бальнеологиялык, дарылоо медициналык ресурстардын башкы элементтери болуп саналат. Бирок климаттык ресурстар бул жалпы эле атмосферанын абалы, жаан-чачын менен кошулуп, ал адамдын өзүнүн жашоо тиричилигинин, жердеги жалпы тиричиликтин болушунун эң башкы маанилүү тармагы. Атмосфералык ресурстар аба, бүткүл тирүү жандыктар дем алган кислород. 19 кылымдын ортосуна чейин планетада кислород бир калыпта болуп, сарпталган кислороддун фотосинтез токойлор толуктап турган. Азыр өнөр жайдын жана транспорттун өнүгүшүнө байланыштуу атмосферанын көмүр кычкыл газы көбөйүп, эң керектүү кислород азайып жатат. Анын азайышына эң башкы себеп органикалык отунду жагуу, кээ бир технологиялык процесстердин таркашы. Азыр бир эле жылда отунду жаккан учурда 10 миллиард тонна кислород сарпталат. Жеңил автомобиль 100 км жол басканда бир кишинин бир жылы кислородун сарпылат. Бардык автомобилдердин биригип жаккан кислороду 5 миллиард кишиге бир жылдык мөөнөткө жетмек. Реактивдүү лайнер бир жолку трансатлантикалык рейсте 35 тонна кислородду күйгүзөт. БУУнун эсептеринин эсебине караганда планетада жылына 40-50 миллиард адам дем алга турган кислород сарп кылынып жатат. Акыркы 50 жылда 150 миллиард тонна кислород пайдаланылган. Ал болсо атмосферадагы анын концентрациясы 0,2% азайды дегенди түшүндүрөт. Климаттык ресурстар бул жаратылыштын түгөнгүс табигый ресурстары. Анын ичинде күн энергиясы, ным жана шамал энергиясы, нымдуулукту, жылуулукту, толкун энергиясын жана жаан-чачынды камтыган түгөнгүс байлык. Климаттык ресурстун түрлөрүн карап өтсөк, күн энергиясынын ресурсу, агроклиматтык ресурс, шамал ресурсу, аба ресурсу. Күн энергиясы жердеги эң чоң энергия булагы. Күн энергиясынын ролу күн нуру өсүмдүктөргө, азык-түлүктөрдү, ошондой эле биз дем алган кычкылтекти өндүрүүгө жардам берет. Күн энергиясынын жардам менен дарыялардагы, көлдөрдөгү, деңиздердеги жана океандардагы суу бууланып, андан кийин булут пайда болуп жаан-чачын жаайт. Күн биздин планета үчүн эң кубаттуу энергия булагы. Күндүн ысыгы жана жарыгы болбосо жер жүзүндө кандайдыр бир жашоо мүмкүн эмес. Күнүмдүк иш аракетибиздин бардыгы энергияны пайдаланууга байланыштуу. Ал транспорттун кыймылы жана тамак бышыруу үчүн, жумуш жана эс алуу үчүн, бөлмөлөрдү жылытуу жана муздатуу үчүн керек. Күндөн жерге бир күндө эле жеткен күн энергиясынын көлөмү бир жыл бою бүт дүйнөнү энергия менен толук камсыз кылууга жетиштүү. Ошондой болсо дагы, биз казып алынган жаратылыш байлыктары мунайды, көмүрдү, газды колдонуп, айлана чөйрөгө орду толгу зыян келтирип жатабыз. Күндүн энергиясын ар кандай максаттарда колдонсо болот. Алардын бири күн электр деп аталган электр энергиясына айландыруу. Күндүн нурун электр энергиясына айлантуу үчүн күн батареялары колдонулат.
Күн батареясы бул панелдик модуль түрүндөгү фотоэлектрик генераторы. Көбүнчө алар кремний элементтерин өткөргүчтөр менен катар-катар бириктирилген плиталар түрүндө колдонушат. Күн нурунун энергияны алган күн панелдеринин ар кандай түрлөрү бар. Голографиялык күн батареялары, күн энергиясы менен иштеген көчө чырагы, күндүн нурунан энергия алып турган мобилдик телефон жана кубаттагычтар. Күндү унаа каражаттары үчүн энергия булагы катары да колдонсо болот. Күн шары эксперименталдык аймагы. Германияда 100 000 күн чатыр программасы бир нече жылдан бери иштеп келе жатат. Америка Кошмо Штатында 10 жылдан бери ушул сыяктуу миллиондогон күн чатырлары программасы ийгиликтүү ишке ашып келет. Күндүн нурунан жылытуу мүмкүнчүлүгүн карап өтсөк, ал суу жылытуу үчүн, бөлмөлөрдү жылытуу үчүн эң ыңгайлуу. Алардын уникалдуулугу күн радиациясын электр энергиясына айландырып, таза, коопсуз жана бышык кылат. Күн энергиясын көптөгөн өлкөлөрдө колдонуп жатат. Анткени жаратылышка ар кандай булганыштарды алып келбейт. Күн нуру адамдын жашоосундагы эң маанилүү ресурстун бири. Балдар, климаттык ресурстун бир бөлүгү болгон агроклиматтык ресурстарды карап өтсөк. Агроклиматтык ресурстун абалын активдүү температурасын суммасын көрсөткүчтөрү плюс 10 градустан жогору менен бааланат. Алардын бөлүнүшүнө кеңдик, зоналуулук жана вертикалдык алкактуулук чечүүчү таасирин тийгизет. Тропикалык алкактын аймагында активдүү температуралардын суммасы бир кыйла зор. Андан кийин субтропикалык жана мээлүүн алкактар ээлейт. Жер шаарына жылына 1000 кал сантиметр квадрат күн нурунун энергиясы берилет. Бирок анын бардыгы жерге толук келип жетпейт. Атмосфераны чагылдыруу 30% түзөт. Күн энергиясынын тыгыздыгы жогорку кеңдикте 80-130 кал сантиметр квадрат. Мээлүүн алкакта 130-210. Тропикалык алкактын чөлдөрүндө 210-250 кал сантиметр квадрат. Бул болсо күн энергиясын пайдалануу кургак алкактарда Японияда, Австралияда, Араб өлкөлөрүндө, Борбордук Азияда, Кытайда, Индияда жана башкаларда ыңгайлуу дегенди билдирет. Агроклиматтык ресурстар өсүмдүктөрдү өстүрүү үчүн зарыл болгон күндүн энергиясын, жылуулукту, нымдуулукту камтыган табигый ресурстардын бөлүгү. Өсүмдүктөрдү өстүрүү үчүн эң ыңгайлуу вегетация мезгилин карап өтсөк, бул өсүмдүктөрдүн өсүп өнүгүш орун алган мезгил. Вегетация мезгили плюс 5 градустан жогорку температурага туура келет. Биз Россия аймагын карап өтсөк балдар. Вегетация мезгили түндүк чыгышында 184 күндөн түштүк батышында 215 күнгө чейин. Ай сайын айырмачылык бул аймактардын өсүмдүктөрүнүн өсүү айырмачылыгына алып келет. Агроклиматтык мезгилдердин бири аязсыз мезгил. Жылдын акыркы жазгы үшүгүн орточо күнүнөн баштап, биринчи күзгү үшүгүнүн орточо күнүнө чейинки мезгил. Сууксуз мезгил адатта кыска болот. Анткени суук күндүн орточо температурасында бир кыйла жогорку температурада байкалат. Агроклиматтык ресурстарды географиялык изилдөө боюнча алганда, дүйнөнү агроклиматтык райондоштуруу да чоң кызыгууну жаратат. 1972 жылы жарык көргөн дүйнөнүн агроклиматтык атласын карасак, зоналаштыруу схемасына негизделген. Зоналар жылуулук менен камсыздоо даражасына ылайык төмөнкү жылуулук зоналарына бөлүштүрүү менен жүргүзүлдү. Биринчи, активдүү температуранын суммасы 1000 градустан ашпаган жана ачык талаачылыкта дээрлик мүмкүн эмес вегетация мезгили кыска суук мезгил. Экинчи, салкын зона, анда жылуулук берүү түндүктө 1000 градустан түштүктө 2000 градуска чейин көтөрүлөт. Бул ысыкка талап кылынбаган кээ бир айыл чарба өсүмдүктөрүнүн өстүрүүгө мүмкүндүк берет. Үчүнчү, жылуулук зона 2000ден 4000 градуска чейин өзгөрүлүп турган алями вегетация мезгилинин узактыгы 60 күндөн 200 күнгө чейин. Ал өсүмдүктөрдүн кеңири бөлүгү дыйканчылык кылууга мүмкүнчүлүктөрдү түзөт. Төртүнчү, активдүү температуранын суммасы 4000ден 8000 градуска чейин. Жылуу субтропикалык алкак
Бул ага термофилдик субтропикалык түрлөрдү киргизүү жолу менен айыл чарба өсүмдүктөрүнүн чөйрөсүн кеңейтүүгө мүмкүндүк берет. Бардык жерде активдүү температуранын суммасы 8000 градустан ал тургай 10000 градустан ашкан ысык зона. Бул жыл бою тропикалык жана экватордук зоналарга мүнөздүү өсүмдүктөрдү өстүрүүгө мүмкүнчүлүк берет. Өсүмдүктөрдүн өсүшүнүн жана өнүгүшүнүн дагы бир чечүүчү жылуулук факторун карап өтсөк, адатта жылуулуктун запасы өсүмдүктөрдүн өсүү мезгилинде алган температурасынын суммасы катары эсептелет. Бул көрсөткүч активдүү температуранын суммасы деп аталат. Орустун атактуу агроклиматологу Григорий Тимофеевич Селянинов 30-чы жылдары сунуш кылган. Бул өсүмдүктөрдүн вегетация мезгилиндеги бардык орточо суткалык температуралардын арифметикалык суммасы. Салыштырмалуу суукка чыдамдуу болгон көпчүлүк мээлин өсүмдүктөр үчүн активдүү температуранын суммасы адатта орточо температура плюс 5 градустан ашкан мезгил эсептелет. Жүгөрү, күн карама, кан кызылчасы, мөмө жемиштер сыяктуу дагы бир нече термофилдик өсүмдүктөр үчүн плюс 10 градустан баштап субтропикалык жана тропикалык үчүн плюс 15 градустан температуралар өлчөнөт. Өсүмдүктөрдүн өсүшүндөгү эң негизги фактор жарык бул күн радиациясы чачыранды, түз, сиңген, чагылдырылган деп бөлүнөт. Фотосинтез үчүн нурлануунун ошол бөлүгү маанилүү. Фотосинтездөөчү активдүү нурлануу деп аташат. Күндүзгү сааттын узактыгы дагы эске алынат. Күн нурун көп талап кылуучу өсүмдүктөр кара буудай, буудай, сулуу, арпа. Күн нурун аз талап кылуучу өсүмдүктөргө жүгөрү, пахта, таруу кирет. Нымдуулук факторуна токтолуп кетсек, бардык тирүү организмдердин жана өсүмдүктөрдүн жашоосу үчүн зарыл шарт. Бул анын фотосинтезге катышуусу, терморегуляция жана пайдалуу заттарды өткөрүп берүү процесстеринде чоң роль ойногону менен маанилүү. Шамал энергиясы. Шамал жүздөгөн жылдар бою механикалык, жылуулук жана электр энергиясын иштеп чыгуу үчүн колдонуп келет. Шамал энергиясы бүгүнкү күндө туруктуу жана түгөнгүс булак болуп саналат. Шамал энергиясынын келип чыгышы биздин эрага чейин 19-чу кылымга чейин тегирмен жана парус суу дөңгөлөгү менен бирге адам өзүнүн жашоосуна колдонгон бирден бир кыймылдаткыч болгон. Учурда негизги орунду электр энергиясын өндүрүү ээлейт. Көпчүлүк өнүккөн батыш өлкөлөрүндө, Нидерландияда, Данияда, АКШда ал кеңири масштабта колдонулуп баштаган. Украина, Крымда биринчи шамал станциялары 90-чу жылдардын башында пайда болгон. Шамал станцияларынын жайгашкан жерлери шамал станциясынын курулуш экономикалык жактан пайдалуу болушу үчүн райондо шамалдын жылдык орточо ылдамдыгы секундасына 6 метрден кем болбошу керек. Кара, Каспий жана Балтика деңиздеринин жээгинде шамал турбиналарын курууга болот. Шамал турбиналарынын конструкциясы алардын шамалдын жеңил жели менен да иштеши камсыз кылыш керек. Жана ошол эле учурда аларды бороондун шамалында сынып калуудан сакташ керек. Аба агымдары өткөн жерлерде, ачык түздүктөрдө, деңиз жээктеринде, тоолуу жайыттарда шамал станцияларын куруу керек. Шамал энергиясынын терс жактарын карап өтсөк балдар. Ызы чуу чыгарат. Жер аянтын жана курулмалар үчүн материалдарды талап кылат. Ири шамал турбиналары 1,6 километрга чейинки аралыкты телекөрсөтүүлөрдү кабыл алууга тоскоол болушу мүмкүн. Шамал турбиналарынын калкандары канаттууларды өлтүрүп салышы мүмкүн. Бирок бул канчалык деңгээлде болоорун айтуу кыйын. Шамал энергиясынын артыкчылыктары. Шамал энергиясы атмосфера жана суу үчүн коопсуз. Ал эми шамал бардык жерде бар болгондуктан, жабдыктар орнотулгандан кийинки чыгымдар нөлгө жакын. Массалык өндүрүш жана технологиялык жетишкендикте керектүү блокторду кыйла жеткиликтүү кылат жана көптөгөн өлкөлөр шамал энергетикасын өнүктүрүүгө үндөшөт жана калкка бир катар артыкчылыктарды сунушташат. Гидроэнергетика күн энергиясынан алынат. Бул суу агымдарында топтолгон дээрлик түгөнгүс байлык.
күн сууну буулантат, кийинчерек жаан-чачын түрүндө адырларга түшүп, натыйжада дарыялар толуп, суунун кыймылын түзөт. Ал дүйнөдөгү электр энергиясынын 16% өндүрөт жана атаандаштыкка жөндөмдүү баада сатат. Гидроэнергетика өнүккөн жана өнүгүп келе жаткан бир катар өлкөлөрдө үстөмдүк кылат. Толкун энергиясын карасак, бул суу энергиясын электр энергиясына же башка пайдалуу түрдөгү айландыруу гидроэнергетиканын бир түрү. Толкун күн менен айдын жерге тартылуу күчүнүн таасири менен пайда болуп, деңиздердин жылышын шарттайт. Демек, тынымсыз энергия бул түгөнгүс булактардан энергия алуунун бир түрү. Жердин ички энергиясы окумуштулардын айтымында тектоникалык активдүүлүгүн жөнгө салуу негизги процесстер. Жердин ичинде өнүгүп жаткан эң кубаттуу энергетикалык процесстер 3 глобалдык процессти камтыйт. Биринчиден, бул жердин энергиясынын тыгыздыгы боюнча гравитациялык процесс. Экинчиден, бул жылуулук энергиясынын бир кыйла бөлүгүн бөлүп чыгарууга алып келген радиоактивдүү элементтердин ажыроосу. Үчүнчү процесс – жердин ай менен толкунду өз ара аракеттешүүсү. Геотермалдык энергия – бул жердин ички жылуулугу. Геотерм ресурстарын жылуулук менен камсыз кылууда жана электр энергиясын бөлүп алууда пайдаланылат. Жердин геотермалдык энергиясы лава, гейзердин атылышы, ысык көлдөр жана суу алдындагы агымдардын пайда болушун түзөт. Табигый кубулуштар активдүү колдонулуп жаткан энергия булагы. Күн космоско эбегейсиз чоң радиация агымын чыгарат. Бирок жер күн радиациясынын 2 миллиардтан 1 бөлүгүн гана алат. Космосту өздөштүрүү тарыхын карап өтсөк, алыскы илгерки замандарда жылдыздардын сырдуу жаркыроосу жана асмандын түпсүз тереңдиги адамдарды өзүнө тартып турган. Түшүндө адамдар илгертеден асманда канаттуу куштай болуучу ушкан. 16-кылымда Николай Коперник жаңы илимий идеяларды көтөрүп чыгып, 25 жылдык байкоо жүргүзүүдөн кийин ааламдын борбору жер эмес, күн болот деген жыйынтыкка келген. Кийинчерээк анын идеяларын Галилео Галилей жана Исаак Ньютон тастыкташкан. Адамдар ар дайым жылдыздарга учууну эңсешкен. Ошондуктан биринчи учуучу аппарат пайда болгон. Кимдир бирөө шар, дирижабль менен жылдыздарга жетүүгө аракет кылды. Адамдар уламдан улам көтөрүлүп, бирок космоско учуп кете албаган учактарды ойлоп табышты. Акыры орус окумуштуусу Циоловский ракетанын жардамы менен гана космоско учуу мүмкүн экендигин далилдеди. Советтик илимпоз жана дизайнер Королёв мындай ракетаны жасоого жетишкен. Биринчи спутникти ракета 1957 жылы 4-октябрда 22 саат 28 минутада учурулган. Адамдын космоско тийгизген таасири жердин атмосферасын космостук изилдөө башталгандан бери Антарктиданын үстүндө озон катмарынын бузулгандыгы аныкталды. Озон катмары атмосферанын аба кемелеринин азот кычкылдары менен булгануусун таасири астында жанар тоолордун атылышы, тиричилик жана өнөр жай муздатыштары, аэрозоль идиштери учурунда бузулат. Адамдын кызматындагы космостук технология, спутниктик навигация, тутуму, спутниктик телекөрсөтүү, интернет, мобилдик радио байланыш, космос азыркы коомдун жашоосунда маанилүү ролду ойнойт. Ал адамга дагы, жалпы жаратылышка дагы таасир этет. Космосту изилдөө оң жана терс кесепеттерге алып келет. Космонавтика илиминин тарыхы заманбап муундун билим берүү процессинин ажырагыс бөлүгү. Ушундай жол менен заманбап дүйнөдө биз спутниктик телекөрсөтүүсүз, штурмандарсыз, интернетсиз жана аба ырайынын алдын ала билбей жашоону элестете албайбыз. Өнүгүүдө космонавтика алдыңкы технологияларды иштеп чыгат жана ишке ашырат. Кантсе да ааламдын чексиз космос мейкиндигинде изилденет элек дагы деле көп белгисиз сырлар көп. Рекреация, эс алуу. Экосистемадагы же аймактык жаратылыш комплекстериндеги эс алуу уюштурууга мүмкүн болгон аймактарды рекреациялык аймактар деп аташат. Маданий жана тарыхый жерлер. Булар археологиялык, тарыхый,
arhitektura, iskustva esteliktere. Evropa menen Rossiyanın bayırkı şarlarının köpçülügü alarga bay. Egipettin piramidaları, Luxor hramdarı, Indiyadagı Taj Mahal, jana başka dünyaga belgülü. En bay rekreatsiyalık resurslar, jağımdıu klimatty, madani jana tarihi kooz jerler menen aykalışkan ölkölördö kezdeşet. Bular Jer Ortolok Deniz'nin ülkeleri İtalya, İspanya, Egipet, Grecia, Türkiye, Tunis, Avusturya, Meksika, Hindistan, Tayland, jana başka ülkeler. Rekreasiya resurslarının manisi ETR epokasında tınımsız özüp jatat. Köyüp jatkan şahardın halkı şahardan tışkarkı jerlerde psikologiyalık jana fiziologiyalık jük stresti alıp taştoogo umtulat. Azırқы шаарлардагы эң жогорку ритмге шаарды кызычуу, атмосферанын сапатынын начарлоосу, транспорттук чарчоо жана башка жаратылышты пайдалануучу дем алуунун бардык түрү жана туризм рекреация масштабы күндөн-күнгө өсүп жатат. Ал эми келечекте шаардык калктын үлүшү дүйнөдө 4/3 жеткен. Алар аябагандай өсмөкчү. Азыркы учурда эле Польшанын 6/1 аянты рекреация үчүн пайдаланылат. АКШ'нын 8% федералдык өкмөткө караган жери рекреациянын камсыз кылуу үчүн пайдаланылат. Аймактык рекреациялык жактан пайдаланууну жаратылыш комплекстин жана табигый ресурстардын дарылоочу касиеттери менен айкалыштырат. Күн радиациясы өтө жогору, атмосферасы таза жана кислороду көп дарылоочу минералдык суу чыккан дарылоочу лай жана башка жаратылыш өзгөчөлүгү бар райондорду бальнеологиялык деп эсептешет. Рекреация менен бирдикте буларды пайдалануу көптөгөн аймактардын ал гана эмес ар түрдүү жаратылыш зоналарда жайгашкан бүтүндөй өлкөлөрдүн экономикалык өнүгүүшүндө маанилүү ролду ойнойт. Мисалы, бул өлкөлөрдү карап өтсөк, Швейцария, Египет, Гавай аралдары, Лена Пиларус улуттук паркы, Россия. Лена Пиларус Якутиянын Лена дарыясынын жээгин бойлой көптөгөн километрге созулган узун бойлуу узун тектер. Бул геологиялык формациялар өзгөчө корголуучу жаратылыш аймактарынын тутумуна улуттук жаратылыш паркы катары киргизилген. Тадж Махал, Индия. Инди архитектурасынын көрүнүктүү эстелиги. Пирамида Хеопса, Египет архитектуралык эстелик. Колизей, Италия, байыркы Римдин архитектуралык эстелиги. Сидней шаары эң кооз шаарлардын бири, Австралия. Нотр-Дам, Франция, католикалык чиркөө. Эми өзүбүздүн мекенибиздеги ыйык жерлерди карап өтсөк, Сулайман тоо, Ташрабат, Ысык көл, Манас күмбөсү. Географиялык ресурстануу жаратылыш ресурстарынын айрым түрлөрүн жана алардын комплекстерин жайгашуусун жана түзүлүшүн, аларды коргоо, көбөйтүү, экономикалык баалоо, сарамжалдуу пайдалануу жана ресурстардын жеткиликтүүлүгүн изилдейт. Адам баласынын чарбалык аракеттери белгилүү геосистеманын чегинде жүрөт. Жана ал аракеттердин таасири чарба жүргүзүүнүн мүнөзүнө жараша геосистеманын компоненттеринин бирине же бир тобуна тийиши мүмкүн. Жаратылыш чөйрөсү адам баласынын биологиялык керектөөлөрүнө гана канааттандырбастан, коомдун өндүрүштүк аракеттеринин чөйрөсү жана керектөө ресурстардын булагы катары кызмат кылат. Мындан экологиялык проблемалардын ресурстук жагы келип чыгат. Бул аймакты чагылдырган илимпоздор жаратылыш ресурстарынын ар кандай классификациясын, табигый ресурстардын потенциалы, ресурстук циклдар, жаратылыш ресурстарынын аймактык айкалышы, табигый техникалык тутумдар жана башка түшүнүктөр иштеп чыгышкан. Алар ошондой эле жаратылыш байлыктарынын запастарын түзүүгө, аларды экономикалык жактан баалоону баса белгилешкен. Ар бир жаратылыш ресурстарын ар бир адам сарамжалдуу жана аяр мамиле жасоосу керек. Эгер ар бир жаратылыш байлыгын ыраатсыз пайдалануу жаратылыш компоненттерин жоготуп алууга алып келет. Биз бүгүнкү сабагыбызда климаттык, космос, рекреация ресурстарын адамдын жашоосундагы маанисин карап өттүк. Жердин ички энергиясы, геотермалдык энергиянын активдүүлүгүн жана шамал ресурстарынын азыркы учурдагы колдонуу
мүмкүнчүлүктөрүн, географиялык ресурстануу жана геоэкология жөнүндө билимибизди калыптандырдык. Анда эмесе бүгүнкү сабагыбыз аягына чыкты балдар. Саламатта калгыла. Эмки сабакта көрүшкөнчө, сак саламатта тургула.